Сарнобоев деп эле коеюнчу, калганын айтпай келе бер. Илгери биз бала кезде элетте, айыл арасында серкенин майын ашаган 80ге чыга жашаган, токтунун майын ашаган 90го чыга жашаган деген аялдардын кошо кулагым көп чалган. Эми бул жерде Темикен менин атам десем атамдай киши, агам десем агамдай киши. Ошо жанагы токтунун, серкенин майлары миң жылдар айтып көп жүрүп, бул кошок калган эскирип, 80ге чыккан кандай чал серкенин майын жеп жүрүп, той менен ашта көп жүрүп, ток болуп көңүл өстүрүп, 90го чыккан кандай чал токтунун майын жеп жүрүп, турмушту туура сездиби, эл үчүн эмгек эттиби, болбосо ошол маркумдар май ашап жүрүп өттүбү? Эми Темике, кошокко кошок мейличи, тирүүнүн камын жейличи, ополто сиздей чоң акын оорубай жүрсүн дейличи. Сиз өткөн чалдан эмессиз, сиз өткөн чалдан эмессиз, сиз андан такыр бөлөксүз. Бир гана кыргыз калк эмес, бүт өлкөгө керексиз. Кыйлага даңкы жарыя, кыргызда көпкө карыя. Өнөрлүү өскөн жаштарга өзүңүз нарын дарыя. Биз сизге куйган булакпыз, былдырап аккан чунакпыз. Билерсиз сөздүн төркүнүн, булаксыз дайра кубатсыз. Колуна калем кармаган, чымындуу көпкө жайнаган, ким кеңеш угуп, кунт коюп, ким сизден сабак албаган? Октябрь чачкан нур менен, партия берген сый менен, парнаска чыккан кезиңиз бактылуу болуп ыр менен. Сиздеги соккон бир жүрөк, ал кандай жүрөк, ким билет? Түшүндө деле өңүндө ата журт менен бир жүрөт. Эл жерге ойду жүз болуп бөлүп, эл жер деп биз да иштедик. Сүйүктүү элди, мекенди сүйгөндөр азыр сизчелик. Аксакал акын тирегим, агамдай сизди сүйөмүн. Айтсынчы анда илиңиз азыркы каалоо тилегин. Айсулуу кызды эстесем, мен сизди жигит деп кетем. Ченемсиз жашар акынга четпеген 80 кеп бекен? Эмесе Темике, могу токтунун майын ашабай, эми топоздун майын ашаңыз. Тоо бүркүттөй күүлөнүп, 90го чыга жашаңыз. Көрө жатабыз.